Assalamu alaikum urmattu. Bizdin kanaldın katılımcıları, urmattu mekendeşler, köngül burunuzdar tuğandar. Bişkek şaharının Agordo konuşunan satıla turgan mına uşul. İki kavattu mansart evinde salıngan, janında dükönü menen jer uçastkası 5 sotuk bolgon üy satuuga koyulup jatat. Ориентирди мен сиздерге толугу менен түшүндүрүп өтүп кетейин. Бул Агордо конусундагы Азия Централдык көчөсү. Жанында Азия 1, Азия 2, Азия 3, Азия 4 болуп жанынан дагы кичи улицалар кирип кетет. Ал эми түздө унаалар өтүп жаткан көчө бул Бишкек шаарындагы Гагарин көчөсү туугандар. Күн батыш тарапты кете турган болсоңуздар Алатоо 3, Алатоо 1, Алатоо 2 конусуна барасыздар. Күн чыгыш тарабына Бишкек шаарынын центрине кетесиздер туугандар. Мына Гагарин көчөсүндөгү түздөгү мечиттен эле сол тарапка, өйдө тарапка жүрө бересиздер туугандар. Келгенде мына ушул Азия 3 көчөсүнүн кесилишинде оң тарапта үй жайгашкан туугандар. Дагы бир кошумча айта кетчү нерсе, мынакей, көрүңүздөрбү дөңгөлөктө. Ушул жер люк. Жакында эле бул жерге канализация келген экен туугандар. Алган адам үйдү толугу менен ремонт кылып, ушул канализацияны дагы улап алсаңыздар болот. Жакын жерде мечит, андан ары 700-800 метр жөө жүрө турган болсоңуздар 92-чи мектеп жайгашкан. Анын жанында мына бул жерде детский садик дагы жайгашкан. Балдар бала бакчасы жанында. Толугу менен айта турган болсок, туура айтканда 92 эмес 96-чи мектеп экен туугандар. Мына. Эми мен сиздерге толук үйдө ички сырт кабалын бир сыйра көрсөтүп өтөйүн. Үйдүн дарбазасы, үйдүн алдында мына бул дүкөнгө дагы токтой турчу кене парковкага дагы жай калтырылып тур туугандар. Көрдүңүздөрбү? Кленский базаны жакшы түзүп алып туруп, алган адам үйдөн чыкпай эле ушул жерде сооданы кылып тиричиликти өткөрө берсе болот. Үйдүн астында дагы кенен бир местасы бар, эки ууна бата турган. Алган адам буруш чатканды басасыздар, таза суу агып турат бул жерде. Дүкөндүн экинчи дагы запасной эшиги бар. Биринчи эле дүкөндү көрсөтүп чыгайлы. Так. Охо. Акчаң болсо алып койсоң өтө жакшы жерде жайгашкан экен туугандар. Үйдө тарабында дагы бактарака жайы бар, сырткы дааратканасы жайгашкан. Дүкөнгө кире турган болсоңуздар, мынакей. Узуну 8 метр, туурасы 5 метр болгон 40 метр квадратта жайгашкан мына ушул дүкөн. Мурда иштеп турган экен, азыр бул жерде эч ким жашабагандыктан жабык турат туугандар. Көрдүңүздөрбү? Полу толугу менен кафелденген. 40 метр квадрат дүкөнү менен. Үйдүн документин айта кете турган болсок, кызыл китеби алынган. Кызыл китеп боюнча 5 сотук жер аянтчасы, 2 кабаттуу мансарт тибинде салынган үй. Үйдүн аянты дагы 180 метр квадрат туугандар. 180 метр квадрат. Узуну туурасы 10го 9. Негизги эшиги 2 кабаттуу брон эшик коюлуптур. Тилекке каршы бул үйдүн ключу калып кеткендиктен ача албай койдук. Бул жакта запасной эшигин ачып берди үйдүн ээси. Бул жактан кирип толук көрсөтөбүз. Үйдүн жанынан дагы 2 бөлмөгө мынамынтип курулуш иштери жүрүп жаткан бойдон токтогон. Бул жерде биринчи бөлмөсүнү санузел же болбосо алган адам кухня кылып алса деле болот. Тиягынан топка от жагып үйдү жылытуу мештерин койсоңуздар болот туугандар. Мынакей. Запас эшиктен кире турган болсок, бисмилла. Биринчи кабат толугу менен асты стяжка болуптур. Прихожкасы туугандар. Бул жактан лестниц аркылуу экинчи кабатка чыгып кетесиздер. Ал эми биринчи кабаттан чоң залындагы бир сыйра көрсөтүп коелу. Күн батыш тарабында 2 терезеси бар. Асты стяжка болгон, үстү жыгач менен жабылып, пена менен басылып туруп, анын үстүнөн ДСП басылып тур туугандар. Үйдүн ичи толугу менен шпаклёвка болуп токтогон туугандар. Терезелери пластик. Бул жакта болсо кухонный бөлмөсү. Эми экинчи кабатка бир сыйра чыгып көрсөтөйлү. Так. Темир лестницалар коюлуптур. Алган адам көңүлгө жаккандай кылып ремонт кылып алсаңыздар болот. Көрдүңүздөрбү? Мына келиңиздер. Вата дагы басылып тур туугандар. Пенанын үстүнө вата басылып, андан кийин ДСП менен жабылган. Чыкканда экинчи кабаттын бул жерде площадкасы бар экен. Түздөгү бөлмө, детский бөлмө кылып өзүңүздөр ремонттоп аласыздар. Мына бул ачык аркылуу бул крышага дагы чыгып кетсеңиздер болот. Үйдүн үстү толугу менен пена бетон менен жабылып тур туугандар. Бул жакта бир бөлмөсү бар. Узуну туурасы 4.5га 4. Ал эми күн батыш тарабында дагы бир
чоң бөлмөсү бар туугандар, көрдүңүздөрбү? Чоң бөлмөсү. Алган адам көңүлгө жаккандай ремонт кылып аласыздар. Маршруттук каттамдарды айтып кете турган болсок, бул жерде үйдүн алдынан, дүкөндүн алдынан 185-чи маршруттук каттам өтөт. Ош базарга, Кызыл Аскерге, Цумга, андан ары Дордой базарына чейин барат экен туугандар. Бул жерде Гагарин көчөсү аркылуу өтө көп маршруттар, автобустар өтөт. Бала бакча жаныңызда, мектеп жаныңызда, мечит жаныңызда, канализация үйдүн астына чейин тартылып келинген, үйдүн документи бардыгы жайында болгон мына ушул үй сатууга коюлду туугандар. Ээсинин телефон номерлерине чалып байланышыңыздар. Мынакей, баасыны $80,000 кеми бар деп жатат.